Да, а теперь меня на одну личную. Спортсменка проиграла сразу же. А ну, о, дай. А если бы вы забыли, как кучку от берега. Ой, давай. Все мы ждем победы. Ай, ой, молодец. Она. Алло. Саламатчылык. Айсулу айым, күрүш медалыңыз менен куттуктаймын. Эч капа болбоңуз, тиги алтынга жетпей калдым деп. Сиз бир эмес, бир нече жолу дүйнө жүзүнө дүңгүрөтүп өзүңүздү ким экениңизди далилдеп койгонсуз. Ошон үчүн эч капа болбоңуз. Келечегиңиз алдыда, күмүш дагы жаман эмес. Капаланбаңыз эч кандай. Жакшы келип алдыңар, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Биз бияктан аман эсен тосуп алабыз. Куттуктайм дагы бир жолу. Эч капа болбоңуз. Bu da çok yetişkendik.